Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүл каналынын катталуучулары! Бүгүн 31 декабрь 2022 жыл. Биз Куршап мал базарында, достор. Куршап мал базарынан буюрса саан уйларды, мунажындарды, бука эркек торпокторду, ургач торпокторду тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, колдоо иретинде бирден лайк басып коюңуздар, туугандар. Акырын биз бир четтен силерге саан уйлардан баштап көрсөтө берели, силер лайктан басканча отуруңуздар. Акам телефондо сүйлөшүп алсын. Ака, канча болуп атат саан уй? Канча деп атасыз? 100 000 деп атам. 100 000. Торпок, ургач эркек? Эркек. Эркек. Биринчи баласы. Биринчи торпок экен. Сүтүчү? Сагып коймуш, зырлатып. 100 000 деп атат экен. Аз маз кыйып коесуң. Канча? 85. 85 000 сом. 85 000, 75 000 кылдат, бербейт. 75 000 сурап, бербедик дейт. Жаңы эле тууган эркек экен, а торпок, а? Ооба, эркек. Сүтү дагы, желими жакшы экен. 12 литр сүтү. Саар кеч. Бөлтүндүк анан кийин. Мунун саан уйду көрсөтөлү, жаңы коелу. Канча деп саан? 95. 95. Торпок, ургач? Эркек. Эркек. Канчасы торпогу? Экинчи. Экинчи торпогу. Сүтүчү? 6 литр бар бир күндө. 6 литр бир күндө. Жакшы уй экен ал дагы. Таргыл. Жакшы, содан берсин. Саан уйду канча деп атасың, ака? 90. 90. Торпок, ургач эркек? Ургач торпок. Канчасы торпогу? Экинчи? Төртүнчү торпогу экен тоже. Сүтүчү, ака? Билбейм, 5-6 берсе керек. 5-6 литр сүт берсе керек дейт. Точно билбейм дейт. Саан уйду канча деп атасың? 105 дедим. 105. Торпок, ургач эркек? Ургач торпогу менен. Сүтүчү, ака? 3 литр. Саар кеч, а? Торпогунан сырткары 3 литр бар дейт. Жакшы, ачыгын айт. Азакы. Канча деди сала? 110 деп атам. 110. Ургач эркек торпогу? Эркек. Эркек торпогу менен. Канчасы торпогу? Үчүнчү торпогу. Үчүнчү торпогу. Сүтүчү, аба? Сүтү 6-7 литр бар. 6-7 литр сүтү бар дейт. Саар кеч биригип. Биз деле тартып коелу. Ака, базарга түшүптүр. Дыйканчылык. Болду. Жакшы, содан берсин. Акырын. Жерде саанылар. Жакшы. Мына кимдер экен? Ээси жок го. Кое берип коюптур болсун. Болуңуз, бака. Канча? 74 000 алындыбы? 74кө кетти дейт. Боозу экен. Жакында туй турганы. Канча десе экен саны? 65 деп. 65. Бул экен да. Торпогу канча, эркек бекен? Арзан мал. Торпогу ургач эркек? Ургач экен торпогу. 65 000 дейт. Сатылдыбы? Распродажа дейт. Бейнар качкан экен да. Жок. Торпогу жакшы экен, семиз. Мына жаңы туулган торпок окшойт. Канча болду туулганда, экен? 4 күн. 4 күн болду. Ургач эркекпи? Ургач торпок. Канча торпогу? Биринчи торпок экен, э? Биринчи торпок экен. Канча деп атасыз акчасы? 60. 60 000 сом. 60 000 сом дейт. Дагы мына бейнер ачкан окшойт. Акырын. Мына боозбу? Боз, боз. Канча? 75 000 сом. Бооз дейт. Мына боозбу, ака? Боз. Канча деп атасыз? 70 000 сом. Кара уйду. Бооз дейт. 70ке бар дейт. Акырын сурай берели. Мына нарсысы канча экен, ака? 70 кем бар. 70 кем бар. Бооз кысырычы? Боз. Бооз. Сурадыбы? Жок, сүрө. Сурайлык. Жакшы, сурайлык. Жакшы, соодаңыз берсин. Алдыңызбы, аба? Же сатылабы? Канча деп атасыз? 70? Токол уй. 70 000 дейт. Сүтү кандай экен эле? Акырын мындашыңдардан сурай берели. Мына кара кунашың канча экен, ака? 70. 70. Боз кысырычы? Боз, боз. Боз дейт. 70. Боз экен, туугандар. Жакшы. Бозбу, ака? Бозбу? Билбейм. Билбейм. Чарда чыгып калыптыр уже. Канча деп атасыз? 55 деп атат. 55? 55 миң деп атам дейт. Боз кысыры точно билбейм дейт. Канча болду? Канча болду? Канча болду, аба? 32. 32ге алыптыр, ургач токмок. Тоёго окшойт. Кунашындар канчадан болуп атат, аба? Деко. Мынаны 45 деп атат. 45. Мынаны 50. Наркы 45, мунусу 50 экен, туугандар. Чоң боюна карап баа коюптур. Акырын кичинерээк торпоктордон көрсөтөлүчү. Канча болуп атат, ака? Кайра өзүңө сата берем. 35. 35 миң сом. Ургач торпок, а? Сурадыбы? Канча беришти? 35 сурады. 35 сурап атат, да? 40 кем бар экен. 35 сураптыр. 300 сом өтүп бересиң. 500 сом өтүп бересиң. 40танбы? Ha, ошондой дейт. Канчадан дейт? 34 500. 34 500 бердиңизби? 34 500 берип атам дейт. Бербей атат. Ошос дейт. Ошос дейт го. Торпоктор канчадан экен? Тизилет го жанагы. 32 миң. 32 миңден мыналар, а? Мына чоңдор уже башка. Булар 35тен. 35тен. Мынадан мыягына чоңдор тартып, биягы 35тен, бул жагы 32ден дейт. Ассалому алейкум. Атасы, жакшы? Ассалому алейкум. Кандай экен, жакшыбы? Мына торпокту баа болот экен. Медер, пул эсептеп коеюнбу? Кайла. Медер. 29га кеттиби? 29 Медер, пул алдым эсептеп дейт. коеюнбу? Ургатчы. Былай кете. Кир болду. Каны карабайлы, разворот кылып. Ала берет бери. Торпоктор канчадан болуп атат экен, ака? 23тен. Ургачы? Ургачы. Ургачы. Сизгичи, ака? 25тен булар эле. Үчөө тең эле. Ургачы. Бул эркек. Ана бирөө эркекпи? Канча мунусу? 26. 26 миң. 1000 сом эле коюп сен акладың, а? Тең эле экен го почти. Ишти кыла берсин. Мына жерде дагы баа болуп атат экен. 3,5. 4 мен сатып алайын. Кайсы мынан ба? Канча берди? 23,5. 23,5 берди экен мынага. Ургачыбы? Ургач экен. 23,5 берип атат экен. Канча экен? 23 экен. Эркек? Ургачы. Ургачы. 23 миң сом экен бул. Канча сурады? 20 болсо берем, ака. 20 болсо берем дейт. Жакшы, содаңа берсин. Мына эркек торпоктарбы? Эркек. Канчадан, ака? Үчөөбү? Үчөө. 100 кам. 100 кам бар. 33,5, 33 300дөн болуп калат. Жууна. Жупка кетсе ошондой болот дейт. Эркектер экен? Эркек берип ургач. Канча берди кайсысы? 16. 17. 17 миң сом берип атат ургачыга. Жакшы. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Мына эркектер экен, ака? Канчадан дейт? Ака? 60тан экөөнү коюп беребиз. 60тан экөөнү коюп беребиз дейт. Экөө тең эркек. Экөө тең эркек. Экөө 30дан болуп калат экен да, мындай айтканда. Экөөнү бир алса. 60тан коюп беребиз дейт. Жакшы айтты. Мына торпок. Эркекпи? Канча экен? 35. 35 миң сом. Эркек торпок. Сурадыбы? 28. 28 сурады, бербедим дейт. Мына 35 миң сом. Байтыбы? Канча дос, ака? Алдыбы? Жок, сатылат. Сатылабы? Канча бул? 35. Эркек торпок экен. 35 кем бар деп. Азыр чоңураак букаларга да өтөлү. Букалар кандай болуп атат экен? Көрөлү четтен. Жок, мен мага Кубанга жалмап келдим, мен деле Кубан менен келдим. Өзүм машинам болгондо ала берет болчумун, бар баракада. Өлүп койгон ошондо мен эмне кылат эле? 500 сомго жыгылып кетпесин, баялас, 500 сомго пас кетпей жүрбү бала. Базар. Жок, 500 сомго пас кетпей жүр, сен андай бала. Үч бериң десем, болбой атат, эки бериң. Канча, эки ака? Сен пас кетпе, бала. Сен 500 сом, 51 000 сомго алганга сатканга жакшы болот. 51 берет. Бар баракада. Я баялас, анчалык боло бербей, ука, кадырыңды билсең, ука. Сен эзгиледиңби? 500 сом берген жокмун, ука, кадырыңды билсең, жөн эле. 500 сомго берип, 52ге алдым дейм, болупту. 52 алдыңбы? 1000 сом талаш болуп атат ортодо. Алдыңызбы, ага? Топтат. Баш. Алындыбы, ака? Сатылабы? Канчага чоңу? Канча дейсиз? 50 000 сом дейт, эркек. Кана? Торпок эркек ургачыбы? Улдап келе эмес. Торпок эркек ургач. Эркек. Эркек. Канча дейт? 45. 45 жатабы? Бала менен кошо тартпай. 45 жатат. Мына канча болду? 50 000 сом. Эркек, а? Эркек торпок. Семиз экен. Чоң букалар өтө эле. Кандай болот? Ассаламу алейкум. Сизден ака? Канча деп атасыз? 80ден. 80ден. Экөө тең элеби? Экөө тең 80ден. Жаш канча, 2 жаш болуп калдыбы булар? Жазгы 2 жаш болот. Жазгы 2 жаш болот дейт. 80ден дейт. Мына экөө эле. Бар экен деп корктум. Чоңдорунан көрөлүчү. Мына жагында. Ассаламу алейкум. Канча экен бука? 75 000. Чоң бука. Канча дедиңиз, ака? 75 кем. 75 кеми бар. Жашычы? 1,5 жашар бука. 75 кеми бар. Бука канча экен? 75. 75 000 сом. Жашар жок калдыбы? 1 жашардан өтүп калды дейт. Жакшы. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн базарынан, ой, Куршап мал базарынан сан уйларды, кунажындарды, бука, эркек торпокторду, ургач торпокторду тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып, катталып өтүңүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.